Мирбек Атабековдун аялы көз жарды. Белгилүү ырчы Мирбек Атабеков бүгүн кыздуу болду. Бул тууралуу ал өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан билдирди. «Аллага миң мертеден шүгүр. Достор, сүйүнчү, азыр эле дагы бир кыздуу болдум. Аялыма чоң рахмат. Кызымдын ысымын Алла Тааланын сүйүктүү пенделеринен болсун деп Сүйүү деп атадык. Баардык үй бүлөдө ар дайым сүйүү болсун жана кыргыздын саны көбөйө берсин», – деп жазды. Маалымат булагы: Аргумент kg. Ырчы Гүлнур Сатылганованы кимдер алдап кетишти? Белгилүү ырчы Гүлнур Сатылганова өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан аферисттерге нааразычылыгын билдирди. «Блэк латте деген кофени ичпегиле. Бул бети жок, уяту жок алдамчы аферисттер. Блэк латте деген реклама калп реклама, ишенбегиле. Менин атымды, эски сүрөттөрүмдү колдонушуп, фотошоп кылышып алдап, элдин башын айлантып бизнес кылып жатышат. Мен бул блэк латтесин ичмек тургай көргөн да эмесмин. Ичпегиле, ден соолукка зыян, алдамчыларга ишенбеңиздер». Маалымат булагы: Аргумент kg.